Өздөрү акча, путевка төлөп алып барып келди. Үчүнчү жолу келгенден кийин уялдым. Ушуларды бара берип айттым да: «Мен деле иштесем болот экен го, мен карап көрдүм», — десем, «Коюңчу», — деди, «сиз отура бербейсиз». «Жок, иштейм», — деди. Туура решение кылган экен болду эле. Азыр акча күндө түшөт эле, ишенесиңер, күндө. Бул компанияда кантип түшөт, кантип түшөт эле эмес, ол жомок, кантип түшөт. Келдим, айылда лидер катындардан бешөөнү, олар ишенишет мени, анткени кудайга шүгүр, менин кичине авторитетим бар айылда же жокпу? Бардым дагы, кыздарды айттым бешөөнү: мына өзүмдүн карындашым Ырыс, Салкын эжеке. Салкын эжеке, анан менин байбичем болуп бешөөнү айттым. Кеттик, концерт кеттик Ошко. Ойноп келебиз. Булар деле чыгышты, сумкаларды чыкты бешөө. Коронада Рена маркетинг өтүп атат эле, өтөт эле саат 1де. Дадабай барып, буларды жакшысына чай алып берип, биринчи 7 литр оозун байлап коюш керек да. Только алигиндай ребрышко алып бердим. Мындай, анан кийин алып Зато бардым. үйлөштүрдүңүз да сразу беш. Сразу алып барып туруп киргиздим. Мына жерге жарым саат отуруп бергиле. Чыккандан кийин Ренаны айттым: «Жүргүлө, мен кыздарым менен отуруп бир чай ичип койчу». Барып туруп, анан ушундай такап айттым: «Кыздар, жазылабызбы?» — десем, эмне кылышын билбей калышты да, качыш каян болбой калды. Беш эле адам. Анан үчөө сразу төлөштү, экөө үйгө барганда акча алып беребиз деп, бирок жазылышты. Шу боюнча жок болуп кетишти баягыда. Силерде болот, силерде болот, жазылат көбүнчө. Мертвыйлар көп менде дагы, азыр жата берет жазылган боюнча. Карасам, уже август келип калды, жылбайт туруп, бир адам таппайт, жөн эле отурушат. Анан кийин илажы жок, айттым да: «Эй, кыздар, хотя бы бирден адам тапкыла, эй, бешөө онто болуп калайлык, мен силерди бесплатный Ысык Көлгө ойнотуп келем», — дедим. Керек экен, шыпылдатып табышты, шыпылдатып табышты. Ысык Көлгө барып келгенден кийин ошентип кыздар эптеп иш башталат экен да. Онто болгондон кийин мен тапкан болгон эле беш эле адам тапканмын. Балдар, ойлобогула силер: «О, 100тө адам табат экен, анан 40та адам табат экен». Пешенең ачылса, эки адам менен эле кетесиң уже, о, жогору чыгып кетесиң. Пешенең ачып, жакшы адамдардан таап жазсаң, жакшы ынтылган адамдардан. Кээ бир кыздар бар, мен көрүп жүрөм, Жаркын айдын үйүндө жатып жүрүп, тырмышып иштеген адамдар көтөрүлүп кетти. Ол эки адамдын жанында сүйлөй албаган адамдар. Гүлнур, эй, адам ынтыла эле берсе, ийгиликке жетет экен. Эй, мен айтайын деп атам силерге: силер мына койгула автобонус, автобонус, ол еще далеко. Онун эмне кыласың баягы? Ону кийин өзүң түшүнүп аласың каршы болуп калганда. Сен пока азыр жазып, жазылгандан кийин аркаңан адам тап. Эки же үч, төрт адам тапсаң, жакшы карап, любой путем аракет кылып табыш керек, түшүндүңбү? Ушу театрга билет алып бер, концерттерге алып бар. Кыскасы, билген намазың окудан төрттө адам тапсаң, жакшы болот. Кеттиң, кетесиң. Бүгүн бир адам таптыңбы? Бүгүн бир адам таптың, а эртеси акча түшөт, туурабы? Иштеп атканда эртеси кабинетимде акча. Ондай компания эч жерде жок, корпорация. Компания эмес биз, корпорация, анткени беш мамлекеттин продукциясын чыгарат. Компания бирөө эле болот, а бул беш мамлекеттен чыгарып атат, ошон үчүн корпорация деп атат. Эң оңою, азыр новичоктор, жаңы келгендер, жакшына карап, подход кылып, жакшына. Көп мына салондо иштеген кыздарыбыз бар, туурабы? Мынау госрегистрлерде, налоговыйларда иштеген кыздар бар, достор бар. Ошолордон каерде коллектив бар деп, ошол жерден адам тапсаңар, үчтө, төрттө эле, 10та, 20та деген жок, төрт адам менен кеттиң сен. Алар иштей турган болсо, уже сенде, сен биринчи айлыкты алып жегенден кийин, уже сендечи гринлиф деген оору пайда боло баштайт. Уйкуң келбей, саар менен кабинетиңди карап, группага кирип, кокус түшүп калдыбы дагы деп. Жок, түшөт. Анткени жазылып коюп эле айына 15 PVден толтуруп турсаң, акча түшөт. Бирок аз түшөт да. Адам тапканда көп түшөт, кыздар. Мен 9 айда менеджерликти жаптым. Эми мен деле өтө тынбадым, а, кыздарым? Вообще тынбадым. Тынбадым мен. Кыйнам, кыжырам. Мына ушулардын ичи жаман көрүнүп, кээ бирөө жадап калдым мен. Жадап калдым. Телефонду албай коюшат кээде. Анткени шибеген баары сайып туруп, эй, эмне уктап атасың, эй? Группага кел депчи мындай. Кээ бирөө албай коюшат, наглый албай коюшат. Чынында эптеп эле менеджерге жетип алсаң, карагылачы, сыйгалак кетип каласың өзүң эле. Сыйгаланып эле кете бересиң. Менеджерге эле эптеп жетиш керек. Ошон үчүн жаңы келгендер, мына азыркы жазылам дегендер, кокус. Эң нормальный мындай ишканага келдиңер. Жылына эки жолу эс алабыз. Абсолютно бекер. Бирок биз көргөн, биз барып көргөн жерди силерге айтып түшүндүрө албайбыз. Ол жерге баргандачы сен башка дүйнөгө барасың. Апаң тууп койгонуна ыраазы болосуң да, мындай айтканда. Түшүндүңбү, апаң тууп койгонуна. Ошондой сонун жерлер. Ана жерде кыздар келип тур да, карап турат. Кириңиз. А, майли. Кирип чай ичип кетпейсизби? Майли. Эмне дедим эле, ушу саякат эки жолу бекер болот, кыздар. Ар 6 айда Кытайга обязательно болот. Эмнеге? Заводун көргөзүш керек. Завод, фабрикалары бар, продукция чыгарат. Бирок Кытайды барып көрбөгөн да бар, көргөн да бар, ол жерди көрсөңөрчү, вообще ыраазы болосуңар барганыңарга. Иштегиле биз менен бирге, келгиле. Бирок силер иштебей койсоңор деле кете берет перерыв. Бирок бир шанс келди кыргыздан. Ушу шансты пайдаланып калыш керек. Мен акчага жеткенден кийин жаштар, силер тем более Канчага кетесиңер. жеттиңиз, ошону айтып койсоңуз. А? Канчага жеттиңиз? Акчамбы? Секрет. Айта берсеңиз. Бирок нормально эле биринчи айлыгым, пенсиям 32 000 чыкты да, биринчиси. Биринчи айлыкпы, биринчи пенсияңыз? Биринчи. Бир эле Эми бит. ар айда чыгат бул пенсия. Бирок бул товарообороттон байланыштуу болот. Товарообороттон. Ошо пенсиядан эгерде пенсия ушундай командага кетпей калса, ошол Ол командан иштейби, иштебейби, сен СНГнын весь оборотунан 3% менеджерлерге чачып берет. Чачат. Жакшы, ошол айда жакшы товарооборот болсо, көп акча аласың. Начар товарооборот болсо, аз акча аласың. Меники кандай 14. Кытайдан келгенде, Кытайдан келип калды. Экинчи айлыгым болуп калды, 52 000 чыкты. Биринчисинде 32 000 чыкты эле. Эми ушундай өзгөрүп турат да, бирдей болбойт. Кээде, может, 30дан кем болбойт, бирок. 40 болушу мүмкүн, 37 000 болуп калышы мүмкүн. Ал ошо пенсияга жетип алышка аракет. Бул пенсия деп ошого айтат. Пенсия каждый месяц 10 число. 10 числодо түшөт бул акча. Анткени менеджерликке жеттиң, мен өзү 9000 эле пенсия алам. 9000, несчастный 9000 алам. Ошого да канааттанып жүргөнмүн башта. Сүйүнүп, ошо пенсия келе турган күндү монустан күтүп. Туурабы? Монустан. Адамдын ушундай кандай талабы күчтүү көп болот экен да. Канча болгон сайын адам ошо канааттанбай каласың да, көбүрөөк, дагы көбүрөөк. Кийин балдарым, азыр мен айына где-то бир 70-80 миңге оборотум бар. Ол каяктан? Айлык 30дан 35 миңге дейин түшөт. Анан кийин мынабу ай салкын бир адам жазылса, онан түшөт, 3000 чырк эткизип. Анау Бекболот жазылса, онан түшөт. Ушинтип отурупчу баягы жетип калат. Мен коронамын. Ошон үчүн силерге советую корона болуш. Мен айлык алган эмесмин, коронага чыккычамын. Чыккан акчалардын баарын копить этип туруп корона жаптым. Коронаны сөзсүз жабыш керек. Болбосо акчаңардын ошо какой-то долясын компания алып кала берет. Силер баягы эле платина боюнча ала бересиңер, 29 000 эсебинен. Золотой коронага чыгып алсаң, Тиштенип, ыйлап, мындай мындай кылып туруп. Мына 10 сом алса, сен 30 сом аласың да, кыскасы. Туура түшүнгүлө. Эң пайдасы ошол. Өтө бул жерде возможность көп. Иштегиле, мына жаңылар. Мына түшүндүрө алдымбы кичине? Сонун. Түшүндүрдүм а мен кыргызча эле түшүндүрөм да, монтип монтип отурбайм. Мына Чыңгыз байке сүйлөйт. Эч качан надежда, үмүттү мындай кылбаш керек. Алдыга мен болом, мен кылам дешке өзүңөрдү настраивать этишиңер керек. Кечеги мен мисал Сулайман Тоо деле мына Макка Мадинадан кийинки ыйык жер, билбегендер, ыйык жер, Сулайман пайгамбарыбыздын жери. Ушул жерге чыгып сыйынып, ана кызым биринчи жолу келген экен, Айзада Ошту биринчи көрүптүр. Жүр, сени барып көргөзүп келейин деп чыктык. Кетип атканда бир максат койдук да, директорлукту сурайлы Сулайман пайгамбардан деп. Баардыгы чыгып кетти, мен кала бердим жарым жолдо. Карасам, көзүм жетпейт уже мындай. Айттым, бул жерде өлүп калбайын, чыгайын деп. Анан отуруп айтып ойлодум, эптеп жыла берейинчи дедим секин. Суулар чыккан жер. Бирок чыктым балдар, секин эптеп септеп чыктым. Оны эмнени айтып келип атам? Аракет кылса болот. Кээ бирөөбүз кирилип иштеген, кээ бирлери болбойт экен деп таштап бергендер андан көп, туурабы, иштебей койгондор, жатып алган. Ынтылыш керек, ынтылыш керек. Мен айтайын, баягын бекер айткан жокмун. 3 жылда, 4 жылда деп. Ынтылсаң, бир жылда ийгиликке жетпесең, экинчи жылда жетесиң. Болбосо андан кийинки жылы жетесиң. Биздин корпорацияда Вильям Чу бечара айткан, мен өлүп калсам, кызым бар деген, кызы бар, билесиңерби? Наследница. Ошонун ишин алып бара турган кызы бар. Коркпой иштей бергиле деп атат. Ошонун сыңарындай ушунун компаниясы банкрот болбосун. Кытай абабызга Кудайым өмүр берсин. Түшүндүңөрбү? Кыргызстанга нан берип аткан, пул берип аткан. Гринлиф компаниясында иштеп, кичине алга жылып алганыңардан кийин, мен 9 айда жеттим. Силер бир жылда жеткилечи, кана бир жылда. Сен го 5 айда эле жетесиң. Анткени жаш да болар эң. Не эң биринчи акчадан независимый болуп каласың. Акча чөнтөгүндө постоянно болот. Чын айтайын, мына айтканда. Азыр мен любимчикмин. Баардыгы мага келишет, балдар эмне берелер. Акча бар деген. Чын да. Акчаң жок болсо, бир тууганыңан карабайт. Ачык айтайынбы? Бир тууганыңан карабайт. Акчаң жок болсо, булагада отурасың. Мындай дасторкон Кызмат. Кызмат кылып. Ошонун сыңарында акчалуу болушка аракет кылгыла, балдарым. Бул дүйнөдө аракет кылсаң, анан берет Кудай. Аракет кылыш керек. Болду. Силер.